Документтериңизди текшергенге чейин мен сизге жол белгилерин көрсөтүп турайын, макулсузбу? Макул. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Главный жол да. Азамат, негизги жол да. Бул? Бул да главный жол, баягы темир жол эмес белгиси. Туура эле айтасыз. Негизги жол эмне болуптур? Чийилип турат, э? Чийилип турган белги бизде эмнени түшүндүрөт? Ошо чийилип турган белги. Мисалы, бир жердин аталышы бүткөндөн чийип коет го, туурабы? Ошондо бул кандай жол белгиси экен? Түгөндү. Негизги жол эмне болуптур? Түгөн. Бүттү деп атат, э? Келиңиз, бул? Бул стоп белгиси, токтош мүмкүн эмес. Эмнеге мүмкүн эмес? Эми баягындай стройка, жолду оңдоо, түздөө немелер болуп калса. Запрещен дейт, э? Запрещен. Эмне запрещен экен бул жерде? Стоп, өтүү мүмкүн эмес да тияка. Токтогонго мүмкүн эмес, э? Туура. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Айдоочулук боюнча 3 жыл. Келиңиз анда, бул кандай белги? Бул мына бурулушту эскертип атат азыр. Эскертүүчү белги алдыда эмне дейт? Бурулуу бар деп эме кылып атат да. Бурулуштар бар дейт, э? Кооптуу бурулуштар бар дейт. Бул? Бул парковка кыла турган жай эмес беле ушундай? Жок, кызыл менен. Ушундай, ол Кызыл токтош тегерек менен эмес. белгиленгендер эмне экен? Ол токтобош керек да, ол стоп. Болбойт дейт, э? Болбойт. Техникалык кыймыл жүргөнгө эмне дейт? Болбойт. Болбойт дейт, э? Мына, бул? Бул сигнал чалса, ушул баягы населенный пунктта кээ бир жерлерде сигнал чалбай турган эмелер да. Ол как знак деле түшүндүрүп эме кылып атат го. Ошо эмнеге болбойт деген түшүндүрөбү же болот дегенби? Жок, болбойт да. Болбойт деген, э? Бул кандай жол белгиси? Главный жол белгиси. Ооба, азамат. Бул? Бул главный жолдун бүткөн белгиси. Бүткөн белгиси, азамат. Бул? Бул стоянка запрещен, остановка запрещен. Токтогонго мүмкүн эмес дейт, э? Бул? Бул так. Бул жерде жүргөнгө болбойт деген го менимче. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 2010дон бери. 2010дон бери, 20, так, 10-11 жыл болуп калыптыр, э? Быйыл 11-жыл. Кыргызстанда мындай знак көрө элекмин енді. Бар да араса. Мен көрө элекмин. Сиз көрө элек, бирок Оштон көрө китепте элек. барбы? Китепте бар, мен Оштон көрө элекмин бирок. Бар. Бул деген жол белги, мен сизге жардам берип коеюн, бул тыюу салынуучу зоналардын бүтүшү дегенди билдирет. Болду. Эстеп калдыңызбы? Мен көрө элекмин да Оштон, ошо айтып атпайбы. Сиз менин WhatsApp номеримди жазып калсаңыз, мен кайсы көчөлөрдө бар экенин тартып жөнөтүп коем сизге. Болду. Келиңиз, бул? Бул впереди поворот. Эмне дейт? Кооптуу бурулуштар бар деп атат, э? Эскертип атабы же эмне кылып атат? Эскертип атат. Эскертип атат, э? Келиңиз. Бул жерде менимче жеңил Алысыраак. машиналар жүргөнгө болбойт го дейм. Бул кандай жол белгиси? 50gacha oshish mumkin emas. 50 Мүмкүн эмес дейт, э? Кызыл менен белгиленип турат, азаматсыз. Келиңиз, бул? Bu пешеходный переход. Bolalarga yo'l bo'shatish. Дагы жакындатып айтыңыз. Bolalar yugurib yuborishi mumkin, ehtiyot bo'ling. Алдыда балдар бар деп эскертип Бар, атат, э? ha. Азаматсыз, келиңиз, бул? Bu aerodrom bor, anaqa. Oting qo'liga. Аэропорт. Aeroport. Кандай белги негизи бул? Aeroport запрещен. Жок, үч бурчтук менен белгиленгендер кандай белгилер? Uchburch bilan belgilanganlar bu ehtiyot bo'ling, aeroport. Эскертүүчү белгилер, э? Eskartuvchi. Эмнени эскертип атат ошондо? Aeroport oldida endi предупреждение da, ehtiyot bo'lib yuringiz. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 83-yildan berida. Бул деген самолет жерге жакын учат дегенди түшүндүрөт экен, э? Эстеп калдыңызбы? Ошондой болду. Кайсы жерде окудуңуз эле? Maktabda o'qidik mahalla. Жакшы. Самолет коно турган жол белгиси да. Негизи кандай белги үч бурчтук? Үч бурчу предупреждающий белги. Эскертүүчү белги. Эмнени эскертип атат? Самолет уча турган жерди эскертип атат, уча турган. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 4 жыл. 4 жыл, э? Окуп алдыңыз беле? Ооба. Кайсы жерден? Осы Араванскийде окугам. Араванскийде, э? Шаарда, Ош шаарында эле. Ооба, Жакшы. шаарда. Бул, мен сизге жардам берип коеюн, бул самолет жерге жакын учат дегенди түшүндүрөт экен, э? Жапыз учат, абайлагыла дегенди түшүндүрөт экен, э? Эстеп калдыңызбы? Мгм. Келиңиз, бул кандай белгиси? Бул парковканын наценкасынын белгиси да. Кандай оценкасы ошондо? 10 сом, 15 сом, 20 сомбу? Ооба, мен ошондой. Жок, негизи эле жалпы платный парковка деген Платный түшүндүрөт, парковка э? деген, ооба. Эстеп калыңыз, э? Хорошо. Келиңиз. Бул? Ветровой. Ветровой не болсо керек, предупреждение болсо керек. Эскертип атат, капталдан соккон шамал, абайлагыла деп. Белгиси бул. Так, не терек оңтарылып аткан эмнесин белгиси. Падающие деревья деген эминтип түшүндүргөн, этият болгула. Көк менен белгиленет, э? Көк белги, бул өзүң неге, өзүңүн мненияңы коюп коет да. Мындай кылалы, мен сизге жардам Не берип коеюн. предупреждающий, а просто подсказывающий. Кошумча. Кошумча. Кошумча сервис деп коебуз, э? Подсказывающий. Эмнени эскертип атат ошондо, эмнени кошумчалап маалымат берип атат бул? Падающие деревья деп айт. Бул скамейка. Скамейка, ооба. Бул арчалар. Парк болду ошондо. Парк. Мындай деп айталы, эс алуучу жай деп коелу, э, эс алуучу жай. Негизги туурасы эс алуучу жай, э. Бул точно билбейт. Мына кызыл тегерек менен белгиленген да. Запрещен деген. Запрещен. Ошондо эмнеге запрещен экен? Бул жүк ташуучу немелерге запрещен. Жүк ташуучу чоң КамАЗдарга, э, чоң КамАЗдарга. автоунааларга. Кандай жүгү менен дейт? Оор жүк менен. Оор жана кооптуу деп койсок болот, э. Негизи кооптуу деп жазылган китебинде. Кооптуу жүк менен жүргөнгө эмне экен? Мүмкүн эмес да. Мүмкүн эмес дейт, э, болбойт дейт белгиси бул. Бул жер тиешелүү мындай знактар жок деген белги да, түгөн бүттү деген белги. Тыюу салынчу зоналар бүттү деген да. Бүттү деген белги. Жакшы, белгиси. Бул жерде мындай ири бир мындай змейка келип калды деген белги, эскертүү Кооптуу белги болуп бурулуштар атат. бар деп атат. Кооптуу бурулуштар бар деп эскертүү. Белгиси бул. Бул жерге транспорт жүргөнгө болбойт дейт. Азаматсыз. Бул? Бул жерге сигнал бербеш керек дейт. Белгиси бул. Бул знак ушу айлана тегерек. Жок, запрещающий, запрещен. Запрещенный Эмнеге? Знак. Эмнеге дейт? Бул жакта техникалык кыймыл жүргөнгө болбойт дейт, э. Эстеп калдыңызбы? Техникалык. Киргенге, жүргөнгө болбойт дейт. Келиңиз, бул. Бул автомойка бар жер Бар белгиси. Жер дейт, э. Келиңиз, бул. Велосипедте өтүүчү Жол, э? Жол. Вело жол деп койсок. Бул? Вступительный знак. Вступительный знак. Бул? Круговой. Бар деген түшүнөт, э. Бул? Бул обгонго чыгууга запрещенный. Обгонго чыгууга запрещен. Ал мындай болот, э. Мен сизге көрсөтүп коеюн азыр мына жерден. Мынакей. Болду. Көрдүңүз, э? Эстеп калдыңызбы? Болду. Ошондо бул кандай жол белги экен? Жол белги. Ушундай бир знак уктуңуз беле, айдын так күндөрүндө жана жуп күндөрүндө коюлат деген? Укпадыңыз беле? Уккансызбы негизи? Окуганбыз да. Бул китепте бар, а, билесиз аны. Китепте болсо, эми көп да, эми кээ бир эстен чыгат, кээ бир грамотный. Эстен чыгып калыптыр. Бул айдын так күндөрүндө машина коюуга, жүрүүгө мүмкүн эмес деген белги экен, э. А бул болсо айдын кандай күндөрүндө? Экинчи күндөрү. Экинчи күндөрүндө, жуп күндөрүндө жүргөнгө, токтогонго мүмкүн эмес дейт. Келиңиз, бул. Грузовой автоунаа. Эмне деп атат? Мүмкүн эмес. Мүмкүн эмес дейт. Кандай жүгү менен деп суроо коюп атат да, мына сары менен белгилеп. Груз бар да. Кооптуу жүгү менен дейт, э, ашыкча кооптуу жүгү менен жүргөнгө болбойт дейт. Атыңыз ким эле? Мухаммед Азиз. Мухаммед Азиз, эсиңизден чыгарып коюпсуз, колдон келсе дагы бир сери окуп, эске Кайтарам. салып алыңыз. Анан Көп. сөзсүз жолдо жүргөндө эмне кылабыз? Коопсуздук курун тагышыбыз керек. Ремень, Коопсуздук ремень, ременди тартышыңыз ремень. керек. Макулбу? Ак жол. Көп, рахмат силерге. Толук айтып коюңуз, болду. Келиңиз, бул. Бул обгонго чыкса болбойт. Кандай машинелерге дейт? Кандай машиналар? Мына. Грузовикпи? Мына көрүнүп турабы? Легковой. Жеңил автоунааларга эмне дейт? Чыкканга болбойт. Ашып өткөнгө болбойт дейт. Бул Келиңиз. Бул? жолдордо тегиз баягындай шпал болобу, биз жерде ушундай шпал жерлер бар, ошону этият болуп жүргүлө деген. Эскертип атат, а, Эскертип этият атат. болгула, алдыда эмне дейт? Тегиз эмес жол дейт. Тегиз эмес жол дейт. Бул? Бул токтоо знактары, мисалы, 500 метрге чейин, 700 метрге чейин коюла турган эмелер бар, объектный пункттерге коюлат буларчы, баягы эме аэропорт. Токтоп анан жылуу деп коебуз, э, стоп. Ошол. Токтоп анан жылуу. Бул? Бул очки тагуу, баягы эме дальныйлердеби, ушундай такпа, очки такпай эле жүргөнгө боло турган Жок, эмелер. мындай деп түшүндүрөлү. Бул кара менен белгиленип турат, а? Кара менен белгиленип турат. Бул кошумча белги катары коюлат. Ошол, а. Ошондо эмнени түшүндүрөт экен бул? Очки такпайсыз. Очки такпай жүргүлө деген, а? А. Ушундай жол белгини көрдүңүз беле ушул бизден? Кайсы жерде окугансыз өзү негизи? Мен Ошто окугам. Ошто, шаардабы? Жакшы. Бул көзү азиз инсандар бар дегенди түшүндүрөт экен. Очки такпагыла эмес, алдыда эмне дейт? Ажиз инсандар бар. Көзү көрбөгөн инсандар бар, абайлагыла деп кошумча белги катары коюлат экен. Эстеп калдыңызбы? Болбойт деп атат, запрещен деп атат, азаматсыз. Бул? Сигнал чалганга болбойт. Бул? Бул жерде обгон алганга болбойт. Ооба, бул? Бул жерде лежачий полицейский. Экөө катар катарынан. Жок, мындай экен анда. Колейный жол эмес, жок, мындай түз эмес жол деген. Тегиз эмес жол деп. Эмне деп атат ошону? Жүргөнгө болбойт. Жок, эскертип атат. Эскертип. Эскертип атат. Бул стоп, токто. Стоп, токто. Бул? Бул эмне эле, көз слепой неме, пешеход. Көзү азиз адамдар бар дейт. Буга чейин биздин программаны көрчү белеңизчи, биринчи жолубу? Көргөм. Көргөнсүз, азаматсыз, келиңиз. Бул так, токтогонго болбойт го. Үч бурчтук белгилер кандай, эмнени Эскертип түшүндүрөт? атат. Эскертип атат. Эмнени эскертип атат ошондо? Токтогонго болбойт, то есть только айдашың керек да, менимче. Только газды бас дейт. Бул мындай деп атат, эскертип атат. Үч бурчтук белги, бул эскертүүчү белги, алдыда дагы башка кооптуу коркунучтар бар деп атат. Абайлагыла дейт. Мисалы, машинеңиз бузулганда 50 метр нары коесуз. Андан сырткарыдагы жолго дагы коюлат, билесиз. Келиңиз, бул? Бул 50дөн ашпа. Мындай, келиңиз, мында унутпашыңыз керек болчу. Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Бул 10, 15, 20. Shuni bilmas ekanman ama o'zi. Biz mahallada bunday nimalar yo'q ekan. Yo'q беле? Бул платный парковка дегенди түшүндүрөт экен. Акча ала турган стоянка деп коебуз. Эстеп калдыңызбы? Bo'ldi, rahmat. Келиңиз, бул? Bu shamolga, qattiq shamol bo'ladi degan eskertuv. Эскертип атат, капталдан соккон шамал дегенди эскертип атат. Жакшы, келиңиз, бул? Bu o'rmon bor degan joyda endi. Эмне бар деген? O'rmon. To'qoy bor To'qoy deganmi? bor degan, ha. Бир аз жакындадыңыз дагы, мына олтургуч, арча. Ошондо эмнени түшүндүрөт? Park bor degan. Эс алуучу жай деп коебуз, мына. Кошумча сервис белгилери булар. Shunday. Келиңиз, бул? Bu главный дорога. Главный дорога, бул? Bu главный дорога ga yurish mumkin emas. Запрещен. Бүттү деген, Бүттү бүттү деген, дегенди ha. билдирет. Келиңиз, бул? Bu to'xtovi mumkin emas. Токтоо мүмкүн эмес дейт. Азаматсыз ага. Xo'p, Бир аз rahmat. эсиңизден чыгарып коюпсуз, бирок жакшы. Ancha bo'ldi. Эми Rahmat мындан sizlarga. ары да жол белгилерин жакшылап байкап, Rahmat. коопсуздук курун тагып жүрүңүз, макулбу? Rahmat sizlarga. Ак жол. Rahmat. Келиңиз, бул? Главная дорога. Главный дорога, бул? Конец главной дороги. Азаматсыз, келиңиз, бул? Движение запрещено. Кандай движение? Полный кыймылдаткыч жүрө турган машина. Жакындадыңыз, тыюу салынуучу зонанын бүтүшү деген. Но Движение га запрещен движение эмес, бирок. запрещено. Кызыл эмес экен, ооба, туура. Кызыл эмес экен. Келиңиз, бул? Окончание. Так, поворот эмне дейт? Резкий поворот эмнеси, белгиси. Эмне деп атат? Предупреждающий. Эскертип атат. Эскертүү. Келиңиз, бул? Так, бул эми эскертүү знак, значит, движение запрещен болсо керек да бул эми. Запрещен, эскертүүчү эмес бирок. Эскертүүчү эмес. Хорошо, движение. Келиңиз, бул? Гудок запрещен. Сигнал запрещен. Сигнал запрещен. Бул? Обгон запрещен деген Кандай знак. машиналарга дейт? Легковой машинага. Легковой машиналарга дейт. Бул? Так, экен. Көрүнүп эле турат. Лежащий полицейский болсо керек. Негизи мынау кандай белги, үч бурчтук? Предупреждающий. Эскертүүчү белги. Эмнени эскертип атат? Полицейский, лежащий полицейский. Экөө катар катар коюлабы бизде? Жок. Коюлбайт. Ошондо Ошондо эмнени бул эскертет? башка экен, демек. Эмне экен? Билбейм. Тегиз эмес жол дегенди түшүндүрөт экен. Эстеп калдыңыз? Всё, хорошо. Эмне экен? Тегиз эмес жол деген. Тегиз эмес жол, азаматсыз. Бир аз эсиңизден чыгарып коюпсуз, бирок сөзсүз китепти колго алып, кайра баштан бир сыйра көз салып окуп коюңуз, макулбу? Хорошо. Ак жол. Сигнал бергенге мүмкүн эмес дейт. Бул жерге обгон запрещен дейт. Бул? Бул жерде жолдо неме бар дейт. Эмне бар дейт? Полицейский жер неме, жаткырылган белги да. Экөө катар катар коюлбайт да бизде, билесизби? Эмне экен ошондо? Бул негизи кандай белги, знак, кандай знак? Бул эскертүү знагы. Эскертүү знак. Эмнени эскертип атат ошондо? Бир астараак жүрүш керек деп атат да алдыда. Акырын жүргүлө, алдыда эмне дейт, жол? Жол түз эмес экен. Түз эмес, тегиз эмес жол дейт, азамат. Токтоонун белгиси. Стоп дейт, э? Стоп. Бул? Очки тагып алыш керек окшойт. Ия. Очки тагып алыш керек окшойт. За рулем жүргөндөбү? Жок. Же жөө жүргөндөбү? Мындай көр адамдар бар деген белги да. Көзү азиз адамдар бар, абайлагыла дейт, кошумча знак катары коюлат экен, э. Бул? Бул эскертүүчү знак да. Эскертүүчү знак эмнени эскертип атат? Ушуну эстей албай атам да жакшы. Алдыда дагы башка коркунучтар бар дейт, э. Мен эле айтып атам го, келиң, сиз өзүңүз айтыңызчы. Айтып атам го эле, бул 50дөн ашпаш керек. 50дөн ашпаш керек экен. Бул неме, жолдо жаш балдар чыгып калышы мүмкүн деген эскертүүнү айтып атат. Абайлагыла деп атат, э. Абайлагыла. Алдыда эмне дейт? Адам чыгып калышы мүмкүн. Жаш балдар бар дейт, э. Келиңиз, бул? Бул аэропортко жакындагандагы знак, самолеттор өтө турган жерде. Дагы жакындатып айтыңчы, сизге ыңгайлуу кылып көрсөтөйүн. Жолдун үстүнөн самолеттор өтөт окшойт. Ооба, жерге жакын учат деп атат, э. Жакын учат, Жерге ооба. жакын учат, жапыз учат, абайлагыла деп атат, э. Рахмат. Рахмат. Бир аз эсиңизден чыгарып коюпсуз, бирок дагы да болсо эске салып, коопсуздук курун ар дайым тагып жүрүңүз, макулбу? Рахмат. Ак жол сурайм анан, а. Бул сурак койгонго болбой турган жерлерге ушундай коет. Бул кандай белги негизи, үч бурчтук? Стоп да, токтотуш да, эме, эскертүү болуму да. Эскертип бул. атат, э. Эмнени эскертип атат алдыда? Эме бар да, койгонго болбой турган эме. Дагы башка пункттар, коркунучтар бар, абайлагыла деп атат, э. Келиңиз, бул? Бул основной населенный пункттарда болунат, 50ден ашпагыла деген. 50ден ашпагыла дейт, э, азамат. Бул? Бул мектеп эмелерин эскертип атат, мектеп балдар деле бар деп ушундай. Алдыда балдар бар деп атат, э, эскертип атат, азамат. Бул? Бул баягы самолет пунктта уча турган баягы эмелер, трассалар болот. Кээ бирки самолеттер келсе, ошол жерден этият болуп откула деп атат да. Азыр самолетный эме, бизде мына трассалар бар, ошондой этият болуп откула, самолет опасный го баары бир, ошо этият болгула деп туруп эскертип. Эскертип атат, э. Эмнени эскертип атат? Этият болгула, самолет түшүп кетет деп эмнени эскертип атат? Ошо самолет түшүп кетишине эме, алдын алышта эми оозуңузду эме кылыш. Жерге жакын учат деп атат, э. Жерге жакын учат, абайлагыла деп атат, э. Азаматсыз, билет экенсиз го эми, бирок мындай анча мынчасын туура эмес айттыңыз. Бирок дагы китепти окуп, эске салып алыңыз, макулбу? Анан сөзсүз түрдө коопсуздук ременин тагып жүрүңүз. Ак жол. Пешеходный переход. Школа балдар чуркап жүрүшү мүмкүн. Алдын ала эскертип атат, э. Бул алдын ала эскертип атат. Рахмат. Бир аз эсиңизден чыгарып коюпсуз, бирок дагы аракет кылыңыз. Мен окуганымда, мен Оштон бүткөн эмесмин. Кайсы жактан бүткөнсүз? Мен Питерден бүткөнмүн. 400 знак жаттаганмын менчи. Бир экзамен өтпөй, экинчисинен өтүп алганмын да. Алгансызбы? Жакшы, куттуктайбыз анда. Дагы эсиңизден чыгарып коюпсуз, бирок жакшылап аракет кылып, бир сыйра карап койсоңуз китепти. Бизде, билесиңер да, эч ким сурай бербейт. Бирок Эми сурап турабыз эми. Жакшы программа кылыпсыңар.